Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мисир Kg каналынын катталуучулары. 10-февраль 2022-жыл, Ноокат району, Бел Өрүк айылындабыз. Сиздерге бул жерде көрсөтө турган сатылуучу өспүрүм данчак бар экен, ушундан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Эми бул өспүрүмдөн маалымат берип баштайлы. Алгач жашынан сурайлычы. Жашы канчада болду экен бул? Кунан. 2 жашар кунан, э? Кунан. Бул породасын данчак деп калдыңыз да? Старый данчактан бул, жоон данчактан. Старый данчактар ушундай бир аз жоон келет экен да? Ооба, колу жоон, мойнулары жоон болот. Азыркы данчактарды көрүп жүрөбүз да, бир аз ичкерээк болот буга караганда, бирок булар бир аз жоон келет экен, э? Эски данчактар ушундай жоон келет. Бою канча чыгып калат экен? 1,60 метрге чыгат. А ичкен жегендери, ден соолуктары кандай болду? Ичкен жегендери өтө сонун, жакшы. Азыр жемди да 1 килограмм жем жейт. Минги кылып үйрөтүп атасыздарбы же? Үйрөтө элекпиз, ушу жазга учурга үйрөтөбүз деп турабыз. Азырынча демек үйрөтүлө элек экен да? Үйрөтүлө элек. Тиштеринен көрсөтөбү экен, бир тиштеринен көрүп койсок. Карматпай жатат. Жаш карматпай жатат деңизчи, э? Карматпай жатат. Жаныбар мындай эркелеп ойноктоп калган чак экен да, көрүп турасыздар. Өтө сынында сөз жок, аябай жакшы көрүнөт. Ушундай токтотуп турсаңар, жакындан бир көрөлүчү, кабактарынан бир мындай көрөлү. Азыркы убактарда данчак негизи жакшы болуп жатат. Улактарга таптап үйрөтө турган болсо, өтө жакшы жылкылардын бири. Топторго киргендери аябай жакшы болуп жатат улактарга. Буту колу таза, тени таза. Туяктарынан дагы көрүп кете турган болсок, мындай тик туяктан экен. Эми жаратканга шүгүр деш керек, мына ушундай аттарды жаратып, биздин өлкөбүздө жүргөнүнө негизи мактоо Аллах Таалага таандык, бирок чынында аттын сынында кеп жок. Эми бир эки бастыралычы, баскандарынан көрөлү. Ушундай нары бир аз чеккелетип бастырып койсоңуз, жакшы болот. Басыктарынан көрүп, сындап көрсөңүздөр болот, урматтуу көрүүчүлөр. Бери жетелей бериңиз, бери жака кайра бериңиз. Кимге жаккан болсо, өзүңүздөр келесиздер, жакындан көрсөңүздөр болот. Албетте, сиздерге кыскача маалыматын берип көрсөтүп турабыз. Узун кармап чуркап кой. Бир аз чуркатып, узун кармап жетелеп койгулачы, көрөлү кандай болот экен баскандары, чуркагандарынан. Жаныбар ойноктоп турган кез экен го. Бул жака. О, жаныбар жакшы. Демек, ден соолуктары баары мыкты экен деп сиздерге айта алабыз. Кимге жаккан болсо, өзүңүздөр да жакындан келип көрөсүздөр. Эми бул өспүрүмдүн баасына келеличи. Баасын канча деп турасыз буну? Бул өспүрүмдүн баасыны 5500 доллар деп атабыз. Жакшы, кардар келсе, сүйлөшүүлөр болот да эми? Сүйлөшүүлөр болот. Айтылган баага берилбейт. Ооба, соодалашабыз. Жакшы, урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 5500 долларга коюлуп жатат экен. Жаккан болсо, экрандагы номерлерге чалып, байланышып, сатуучу менен жакшылап келишсеңиздер болот. Жана ошондой эле сиздерде дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болгон болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мисир Kg каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.